Ушу азыркы замандын көйгөйүн, проблемный болуп аткан нерселерди чечип берейин деп ушул биздин коллективге келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, эң биринчи ден соолукта болуңуздар. Рахмат. Сиздердин бүгүнкү семинарыңыздар бизге аябай жакты. Чыныгы эми биз пенсиядабыз, чыныгы мугалим болуш кандай экендигин жаштар билип калды го деп ойлойм. Баардык мугалимдерге ишиңерге ийгилик. Бүгүнкү алган таасириңерди эми баарыбыз сабакта колдонуп билели. Ата энелер менен болобу, окуучулар менен болобу, баардыгын колдонолу. Чоң рахмат. Үчүнчү, кайсы жерин өзүңүзгө алдыңыз? Үчүнчү, кайсы жери сиз үчүн өтө кызыктуу болду? Өзүңүзгө пайдаланасыз. Мына бүгүнкү семинар тренингдин кайсы? Мен бүгүнкү семинар сезимди ойготту. Мугалимдик сезимди, адамдык сезимди, энелик сезимди. Сиздерге чоң рахмат, Анар эже, Дилатар эже, сиздерге дайыма үйүңүздөрдө жакшылык болсун. Ушундай биздей мугалимдердин сезимдерин ойготуп жүрө бериңиздер. Ооба. Рахмат. Биз эми, урматтуу кесиптештер, директор эжеке менен сүйлөштүк. Биз кайтарым байланышка келебиз. Сиздер бир семинар өтөсүздөр, биз келебиз, Келип көрөбүз. Анан дагы сиздерге жардамыбыз керек болсо сунуштайбыз. Силерден да жакшы нерселерди үйрөнүп, ошентип биримдикте сиздердин мектептен жаш коллектив экенсиздер, бир команда чыгаралы деген максат коюп кетип баратабыз. Ошол командага кошулуңуздар. Рахмат сиздерге дагы. Эң башкысы директор эжекеге аябай чоң ыраазычылык. Ушу жаш болсо да мугалим катары, өзү жетекчи катары коллективим өнсүн, өссүн, бир жаңылык нукка түшөлү деп жанагы 25 категорияны жазбадыкпы, ошонун бирөөсүн жасап атат да, баардыгыбыз колдойлу, урматтуулар. Сизге рахмат, ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз, мектебиңиз сонун экен, музейиңиз андан сонун экен, ишиңиздерде ийгилик болсун, ден соолукта болуңуз, байланышып туралы. Рахмат. Ооба. Анан Гапур Мадаминов агайдын бир нече семинарына катышып, кийин өтүлгөн семинарларга катышып жүргөн соц педагог Жаркынай эжекеге тим эле дүркүрөгөн кол чабуулар. Рахмат сизге дагы.